Той кылып туруп эч кимге барбай койсоң, бирөө да сага доолай албайт. О, сен өзүң карыз кылып алган. Жазып ал, анан кайра алып барып бериш керек, өзүң өзүң кыйнаган. Той кылып алып кел, эч кимге барбай кой, болду, сеники халал, алал оокат. Ошондой кыл сен. Ошондо эч ким алып келбей калат. Ошол тойго алып бара турган кошумча үчүн биздин тойлордун баракасы жок болот. Сен той кылдың, алып кел, сен жазып даярдап койдуң. Кийин камбагалчылык болуп калды, бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт. Төө мингенде жигитти тегеректеп эл жүрөт, жөө жүргөндө жигитти келекелеп эл күлөт. Төө мингенде алып бардың, бирок жөө жүрүп калганда бир той кылып калды. Сага торпок алып келген 5000 сомдук. Сенде торпок эмес, тоок дагы жок азыр. Түнү менен 10 жолу каргыш айтып, эртең менен 50 жолу аны каргап, сөгүп, энең байтал деп. Анан бирөөдөн карыз кылып алып барганда, карыз алганда катынын кошуп сөгүп, сен той кылып атканда кошумча алып барганда ага бир кап каргыш алып барып берип атасың. Ал жарыбайт да. Көрдүңбү? Ошон үчүн тойду милдет жок өткөрүш керек. Апарганыңды апардың, унут ошол жерден, же апарба. Кийин алып келет деп күтө турган болсоң, анын кереги жок. Ошонусу менен кыргыз жарыбай жүрөт. Апарба, алып келбесин, той бер, жесин, кетсин, болду. Үйлөнөт, бала үйлөнөт бечара. Достору келген кошкон, кийин катын алса, Орусиядагы тишинин кирин соруп, орустун ыштанын жууп жүргөн бечара жанагы сенин досуң сени сөгүп атып тыйын жиберет. Сага сыр бербейт. Бирок ичине үйлөнбөй кое туруп, өлө эле бир нерсе деп, эне өзүнүн тили бар да, бир нерсени айтып, анан сен өзүң бактысыз болуп каласың. Ошон үчүн ошолордун баардыгынын кереги жок. Эмнеге каргыш алыш керек үйлөнүп атканда? Адам дуба алыш керек. Достор, эчтеке алып келбегиле, жөн эле келип жеп бер десең, баардыгы кой, кой дейт, бирок ичинен Кудайга шүгүр, Кудай жалгасын, Кудай жалгасын, миң мартаба шүгүр деп, сага шүгүр айтып, рахмат айтып келет. Адамдар күлүп атканы чын экендигинин далили бул. Мен бир анекдот айткан жерим жок. Чын айтып атам, ошо чындыкка айласынан күлүп атасың деген сөз. Адам же ийилет, же күлүш керек болот. Ошо.